Бүгүн эрте менен кала башчысынын милдетин аткаруучу Балбак Түлөбаев журналисттерге атайын маалымат жыйын өткөрүп, өз каалоосу менен отставкага кетип жатканын билдирди. Ал шаардагы кырдаалды иретке келтирүү үчүн гана бул кызматка келгенин, шаар башчысы катары миссиясы бүткөнүн жар салды. Шаар системасы барын оңдоп иретке келтирип, шаарда болгон көйгөйлөрдү алып чыгып, астына коюп койдум, жаңы мэрге өтө жакшы жеңил болду. Мен шаарда болгон көйгөйлөрдү алып чыгып эле иреттип аны менен акча менен бекитип астына коюп койдум, болду. Иштей бериш керек аны. Акыркы күндөрү баягы мамлекет башчыгабы же ошол өйдө жакта турган адамдарга жагымсыз чүнбү аябай эле популистский баягы көп иштерди кылып берди да эми баягы буга чейинки мэрлердин кылып аткан иштерин эле мен кылдым деп өзүнө жасап келген экен. Түлөбаевдин отставкасынан соң эки айга убактылуу мэрдин милдетин аткаруучу болуп Бермек Нургазиев дайындалып, шаар бийлигинин жамаатына тааныштырылды. Ал бул кызматка премьер-министр Улукбек Мариповдун буйругу менен келгенин, аны президент Садыр Жапаровдун айланасындагы адамдар түртмөлөгөнүн билдирди. Нургазиев ошондой эле эки айга кызматка келүүнүн мааниси жоктугун белгилеп, шаардык кеңешке шайлоо өткөндөн кийин мэрлик кызматка талапкерлигин коюу ниети бар экендигин айтты. Эми азыр мен биринчи результат берейин. Если мен мэрия менен жакшы результаттарга келсек, конечно, көрөбүз да. Временно келген жокмун. Бирок бул дайындоо коомчулукка анчейин жага берген жок. Буга чейин Эмастрой курулуш компаниясынын башкы директору болуп иштеп жаткан Эрмек Нургазиевке мүлк талаш иштери боюнча 6000 адамдын доосу бар экени ачыкка чыгып, интернетте Нургазиев нааразычылык акциясына чыккан аялга кол көтөргөн деген видео тарап жатат. Бул окуя боюнча Нургазиев өзү да комментарий берип, жактоочу айымга жооп катарында күтүүсүздөн кол көтөргөнүн мойнуна алды. Көп өтпөй президент Садыр Жапаров Бишкек шаарынын мэринин милдетин аткаруучу болуп, жаңы дайындалган Эрмек Нургазиевдин кызматка коюлушу боюнча пикирин билдирди. Албетте, таза, жаш, идеялуу кадрлар көп. Маектеше келсең, жүзү жарык, иштемчил көрүнөт. Мурда кийин бийликте иштебеген, коррупциялык иштерге аралашпаган деп тандаган кадрлардын артында да хулигандык, мүлк талаш иштери бар экен. Ошондуктан шаардын мэрлигине коюуга мүмкүн эмес. Ошентип, бүгүн эрте менен Бишкек шаарынын мэринин милдетин аткаруучу болуп дайындалган Эрмек Нургазиев 4 гана саат иштеген соң кызматынан кол жууду. Кыргыз тарыхында экинчи адам бир күн жетекчи болду. Секунда мэр. Айласыздан кече келдим, эртең кетем деген интермедианы эстеп күлөт экенсиң. Тынымсыз кадр алмаштыруулар, жакшы ойлонулбаган оптимизация, ирилештирүү сыяктуу чалмакейлер эмнеден кабар берет? Шүйкүмү кеткендердин уурулугу кадр бизнес эмеспи? Айта кетсек, шаардык кеңештин азыркы курамынын мөөнөтү 2 айдан соң аяктайт. 11 апрелде шаар депутаттарын шайлоо өтөт. Андан соң Бишкек шаарынын мэрин шаардык кеңеш тандайт. Шаардык кеңештин депутаты Канат Мүзүралиев бийлик мэриянын ички ишине кийлигишүүсүн токтоткондо гана шаарда өнүгүү болорун айтат. Шаарыбыз оңолсун, Бишкек шаары столицабыз оңолсун десе, Садыр Нургожоевич ошол жерде 3 кандидатурабы, 4 кандидатурабы программасы менен ошол шаардык кеңешке жөнөтүп, шаардык кеңешке давление кылбай ушул маселени чече турган болсо шаар соңолот. А баягы бизде депутаттардын арасында сөз бар, парашютист деп коебуз. Парашют менен түшкөн жетекчилер болсо, анда бул маселе эч качан чечилбейт. Анан татыктуу адамды коюш керек. Шаарды оңдошубуз керек. Биздин Кыргызстандын лицосу бул Бишкек шаары да, столицабыз да. Октябрь окуяларынан кийин Бишкек шаардык мэриясы кызмат талашуунун очогуна айланды. Акыркы 4 айда эле шаарда 4 мэр алмашты. Элдик толкундоолордон кийин Жоошбек Коёналиев мэрияны басып алып, 2 күн бул креслону ээлеген. Андан соң Азиз Суракматов кызмат ордуна кайтып келип, Нариман Түлеевди ордуна дайындап кеткен. Бирок элдин каршылыгынан соң Түлеев бир жума гана шаар башчысы боло алган. Андан соң Балбак Түлөбаев 100 күн мэрлик кызматты аркалады. Ал эми Эрмек Нургазиевдин шаар бийлигиндеги карьерасы башталбай жатып соңуна чыкты. Таза Гүлөмилбекова, Улукбек Сулайманов, Нью ТВ.